Ассалому алейкум, урматтуу достор, мекендештер! Санкт Петербург шаары, Санкт Петербургдун так центри, улица Бронницкая. Ушул домдордун катарында тогузунчу домдо биз Зулфия эжени алып келген больница жайгашкан. Ал больница мынакей ушул светофордон өткөндө сол тарабында. Бул жакта, билесиздер жакшы, Санкт Петербургда бүт ушундай эски столетский домдор деп коет экен. Ушул домдордун катарында кадимки гос больница бар. Биз кышта келгенде ремонт болуп аткан, ремонту бүтүп калыптыр. Тээ сары мына ушундай бизге кызмат кылып жүргөн Санкт Петербург шаарындагы мыкты жакшылыкта жарышкан агаларыбыз бар. Салам алейкум, кандайсыз, Улан аба? Ден соолук жакшыбы, тынчсызбы, иштериңиз жакшыбы? Мынакей Зулфия эжебиз келатат. Буюрса, азыр Ким? Медер. киребиз дегендей. Ушундай, достор, буюрса, алдыдагы иштерибизге жана врачтын мындай жакшы кабар айтаарына дуба кылып туруңуздар, иншалла. Бизден көп адамдар сурап жүрүштү да, кайсыл жерде, каерде адрес, кандай больница депчи. Мен дагы бир айтып кетейин: Санкт Петербург шаарындагы Бронницкая деген улица, мынакей могул тетигинде турат, көрүп атасыздар. Жакындатып коеюн. Бронницкая, көрдүңүздөрбү? Ушу Бронницкая, бул 10-дом экен. Ушул слуховой аппараты ушунун эле маңдайында, тогузунчу дом. Ушул жерге келсеңиздер болот, түз эле келип, очередке туруп, врачка кире бересиздер дегендей. Кана эмесе, биз анда жүрдүк, киребиз. Мынакей, урматтуу достор, мекендештер, ушул больница, Бронницкая 9, научно исследовательный институт уха, горла, носа и речи. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул больница, ушул эшиктен киресиздер, туугандар. Санкт Петербург мына ушундай бир башкача домдор, өзгөчө жерлер. Мына ушул больницадан биз Зулфия эжебиздин оорусуна, дартына дабасын таап, шифа таап кеткенбиз. Бизге кызмат кылып жүргөн машина бул Улан абабыз. Ана, бисмилля, киребиз. Телефон для предварительный запись, мынакей ушул номерге чаласыздар. Атайын, мына, көрүп атасыздарбы, ушул номерге чалсаңыздар, запись болот. Запись болуп алып, анан келе бересиздер. Охо, могул эшик 150 жыл мурда салынган эшик экен. Мен мурда келгенде көргөзгөм, 150 жыл мурда, 1,5 кылым момундай айткандачы. Мына Зулфия эжекебиз, буюрса, киребиз, азыр билебиз.